たら時間だら。そうなんだ。そんなんだなって。Ertem neke saat 8 biz kelgen üç kurgan ayılında şuntip gündün beti görünerek de tandırganan başat e. Azır. Ertem neke başat anan bu ayıldı neyse aralaşıltında öbürler yaşaydı da alardın basın bölügün tajik olduğunda alar tüsüt aldı da ayıldın tırmış tereçeliminen tanıştıraz. Birinci maşına Kırgızstan kırdı duğunca başka ülkenin glasları şuna toktap kalardı. Batası tozu. Balada bolsun başında. Bakçadan baştap men alarga Manas eposunan üzündülördü. Mekenge, meken turalı ırlardı jattata baştadım. Özü de Kırgızstan'a öz salmağınızdı koşup, yani bul jerde öz salmağınızdı koşup, el üçün bala çakabız şerde, yani şerde osup, şerde çonamamızdı. Bronta ulutma uçkan yok biz. Çoğu yaşaymış. Uçkırondı su su kaynama bile. Uzun cerge caylama bile. Men Kırgızım, men Tacikmin de ve bir çoğu üyübülöde olup yaşaylı degen niyetim var. Айылда таң менен кошо эле кыймылга келип, оокатын кылдыратып, короону, көчөнү кошо шыбырып тазалаган кыз келиндерди жолуктурасың. Алардын бири Кундускон Тапывалдиева да биз барган учурда короосун алдын шыбырып, эш үстүндө жүргөн экен. Биз күндө сахар менен Eşiklerde şıpırıp, ben konu koşunlarım, şunda şıp, sahar mene şıpırışadı. Kaçı da turşat gelindir? Gelindir, 6'da, 5'de turuşup, şu tozalikke eti bor verişadı. Bizi gelinlerdi şunda. Tapı tazakat, yakışken ne? Eviniz. Kunduskon Tapıvaldiyeva bol üydü joldoşu, kayın jürtü menen birge turarın aytı. Adatta ayılda gayaldar, gün sayın tan atpay turup, Koroosun şıpırıp, andan giyin nan japkanga girişet. Nandı japıp, kin işke ketamanda. Bulacak? Bu osunun buladı. Osunun bulan bulan turamız. Kunduskon Tapıvaldiyeva'nın türkündörü üç korgonduk tajikter. Anın aytımında tajik büllöründe üyü tirişirenginde ayaldırga bolğun talaptır göp. Uşul ile malda kız gelindirdin deyelik bağırı bilim aluğa, öz altınça iştüğü umtulat. Gelinlerin gövüle üstünde işteşe mi? İşteşe, gelinleri köp işteydi. Haması cümüş ben kamıstağın. Kızlarını ilimli kıgısı keletti. Mesela ben mesesire bölüp iştesem, bana olsunum nema bölüp işteydi. Muğalim bölüp işteydi maksapta. Biz gelgen ayıldağı değerlik ağır bir üydü tandır bar eken. Айылы тажик нанын же сүзмө кошулган токучторду бышырат. Kızıncı klastan beri de, şu vaktan beri apam şu örgansayın özünge yaşlı degen de. Çünkü burada yüge boramız biz var bir kızlar burada hasmı, burada yüge kelim buluğuz. Üşen için apam şu nolarda yapsayın özünge yaşlı degen. Bismillah. Kim çırağılı kılattı? Suzmadan jir yok da çırağılı kılattı. Hama harkıl. Buralar tuhum kıladı, buralar suzma. Şimdi özümüzde mol var, uy var, sağavız.
Süzme köp. Süzme köp. Кундускон Таповалдиева үч кургондо төрөлүп, ушул жерлик тажик жигитине турмушка чыгып, эки улду тарбиялап жатат. Тандырдагынан кызарганча көз куурашып, маектешим туулган жери туралуу ырды созулат. Үч кургондо суусу кайнама биле, узум жерге жайлама биле, опушуп ойноп жүрөйлү жаштар, жаштыкты бизге байлама биле. Маектешим үч коргондук тажиктер мекени Кыргызстанда болгон окуялардын баарын жүрөгүнөн өткөрүп, өзгөчө чек арага байланыштуу чыр-чатактар чыккан учурларда катуу сана тартышарын деп салды. Ал айылдагы бир нече улуттун өкүлдөрү ынтымакта, түшүнүү менен жашап жатканын айтып берди. Камамыз кафа бөлдүк. Шунага чыртык чыкса, биз муну кооламайбыз эч ким эмес. Чүнкү биз хамабыз бир адамда, биз хамабыз мусулман адамбыз. Bollarımızga tinchlik xohlaymiz biz ham. Hiç qachon mana shu vaqtgacha mana shu yoshga kirgan bo'lsam hali bir bironta ulut bilan urushgan yo'qmiz. Cho'g'i yashaymiz. Ayollar uy tirichiligi bilan aleklansa, erkaklar ko'pincha baqbanchilik qiladi. Bu ayolda baqbanchilikni o'nir qatori ko'rib, uning iqmalarini o'zlashtiruvga o'zgacha hurmat bilan muomala yasashadi. Mana qurigan shaxtlari bora olish kerak. Bular bilmaydi. Nima bo'lganda o'zi uşu kurgan bir andakan mede kesişse şuna bu kolatta uşu kurat bulardı. Vakti de kesiş gerek de bunu özü. Kunduskon Tapovaldiyevanın yoldaşı İlhamca Numar Aliyev yılda cazga mal uşun dip bak taraftardı bu taydı. Ben kişilerimle otamdan kogan bunlar deyin de ota babamız ağır birbirimiz görgatıp etken kalıp cürebiz. Bu akbançilik de bilet uçuruğun aylı. Bardağı bilet karadeve uçuruğun aylıları biz ağırdığı bilet. Үч кургондо үй жанындагы курулар эле эмес. Айылдын жака белиндеги талалар дагы калың бактар менен курчалган. Багбанчылык айыл элинин негизги кирешеси. Үч кургондун келасына коңшу өлкөлөрдө суроо талап күч. Биринчи машина Кыргызстан кирди дегенче башка өлкөнүн келастары ушуна токтоп калат. Себеп Кыргызстандын келасы башкача, өзгөчө. Үй даамдуу, үй чырайлуу. Айылдын дагы бир тургуну Айып Юлдашев Советтер Союзу маалында Ташкентте окуп, агроном кесибине ээ болгон. Ал азыр айыл четиндеги 3 гектарга жакын жерди эки уулу менен чогуу иштетет. Акыркы жылдары алар гилас өстүрүп жатат. Европадан, Голландиядан гилас алдырганбыз. Мана бирде 2 сорт гилас бар. Мана бу немистердин Регина сорту. Мана бу жандагысы бу чехлардын Кордия сорту. Бу черезадин кылып экилген. Şumu jakşı transportabilitimiz uşa dünyanın ölkünü bardık yerge jetip barattı. Bana şunu ekkenden kin biz 3-cü yılı uje munda satuğa jetetirgan şumda alıştı baştağanbız. İ hazıram mana şu mana bu daraklardan mana o Regina'dan ortaça 20 kilogram şum alını yaptı. A Kordia'dan 40 kilogram için alını yaptı. Үч коргондун элин баккан ушул мөмө жемиштер далаада көбүнесе гилас менен шабдал өсөт. Башка экин кырганындай мүмкүнчүлүк жок. Себеп бир адамга 8 сотуктан 12 сотукка чейин берилген жер кичинерак көлөмүдө. Ушун үчүн бак кылынган бардыгы. Баткенский областы бактачылыкка уруксат берилди. Аста-аста хамма адам бак кылып уйранып, мана бактар жакшы болуп калды да азыр. Үч коргон айылы Өзбекстан менен чектеш. Фергана өрөнүнүн бир өңүрүндө жайгашкан бул айылды 30 миңден ашуун калк байырлайт. Жергиликтүү калк көп улуттуу, басымдуу бөлүгүн тажик улутундагылар түзөт. Биз өзү да Кыргызстанга өз салмагыбызды кошуп, яны бул жерде өз салмагыбызды кошуп, эл үчүн балачакабыз ушул жерде, яны ушул жерде өсүп, ушул жерде чоңойгонбуз да. Үч кургондуктардын бири Рахматулло Рахим Бабаев айылга элдин көбү өткөн кылымдын башында отурукташып калганын айтып берди. Именно үч коргон элде основном 10дан көп улут жашайт. Өзү мурда бияктан Шёлковый путь деп коет. Шёлковый путь. Чечок.
Жээнтек жолу өткөн. Ошол өткөндө ар бир торговецтер, яны ошол өз жерлер жакып калып, наш жерлерде өзүнөр определенный келип-келип жер алып, ошо жерди эме кылып карашып, ушу менен жерде калып кеткен экен. Рахматулла айылдагы жалгыз ооруканада 10 жылдан бери кардиолог болуп эмгектенет. Бул менин кабинетим. Жерде ишти баштайбыз. 8:30 иш башталат. Больницада 3 кардиолог болуп иштейбиз. Бир отделенияда, бир поликлиникада, анан бир реанимацияда 3 кардиолог иштейт. Рахимбаевдин айтымында, үч кургундук тажиктер арасында дарыгерлик кесипти аркалгандар көп. Bu айылдан чыккан белгилүү дарыгерлер таасир эткен экен. Учкурон элден, Муртадан өзү көп дарыгерлер чыккан, күчтүү-күчтүү дарыгерлер. Именно Кыргызстан боюнча эң күчтүү дарыгерлер чыккан. Бул Бишкекте да иштешет. Мир Рахимов чыккан, Дадабаев күчтүү жүрөк дарыгерлер чыккан. Ошол себеп башка мына ошол элден чыкканы үчүн башка адамдар өзүнүн балдарын дарыгер кылышка аракет кылышат. Биз келген ооруканада 600'дөн ашык кызматкер иштейт. Алардын 80%ын тажик улутундагы мед кызматкерлер түзөт экен. Үч кургон ооруканасында жалпысынан 620 кызматкер иштесе, анын 80'и дарыгерлер. Бизде көп улуттуу коллективбиз, ынтымактуу иштейбиз. Бизге келген кайрылган элдер, ошол ар улуттун өкүлдөрү. Үч коргон айыл аймактык оорукананын иштеп жатканына быйыл 95 жыл болот. Дээрлик бир кылымдык тарыхы бар оорукананы мынтип оңдоп түзөп иштеп келишерин башкы дарыгер Орозбек Муратов айтып берди. Бул жер мектеп интернат үчүн курулган типтүү эмес имаратта, ошондон кийин оорукана кылып жасап, ушул акыркы азыркы акыбалга алып келип атабыз. Буюрса жакшы иштер жасап атат. Кандай канча эме роженица жатат? 11. Канча кимдер жатат азыр? Биздин оорукананын төрөт бөлүмүнө 5 айлык мөддөттөн келишет. Бул жагы Марказ, Айырбас, Көктала, бул жагы Үч Коргон, Майдан, Чабай айылдардан келет. Жалпы ушу 5 айлык мөддөттө элейбиз. 20'dan aşın ayılın oruluğa gelişet 65 bin adam karayız da çalpısına. Ооруканын бейтапкана, түрөтканасы да бар. Жакында эле бул жерде облыста жок реанимация бөлүмү ачылып, бир топ дарыгерлер ишине кайтып келишкен. Аталган айыл райондук калктын саны боюнча биринчи орунда, бир нече кварталга бөлүнөт. Биз ооруканадан чыгып, айылдын тажик кыштагы деп айтылган аймагына келдик. Мына ушул үйдө жашайбыз. Азыр мен сиздерди үй бүлөм менен тааныштыра кетейин. Бул үйдө мугалим Муктасар Абдубайытова үй бүлөсү менен турат. Биз үй бүлөбүз менен түздөн-түз кыргыз тилге байланышып кеттик. Себеби мен мектепте кыргыз тили жана адабияты мугалими катары эмгектенип келем. Жолдошум мектепте тарых предметинен сабак берет. Мынакей чоң кызым былтыры Манастануу кароо сынагында республикалык таймашта 2-нче орунду тобу менен багындырып келди. Чоң балам дагы, кичине балам дагы Манас айтуу кароо сынагында зонадан өтүп райондук турга чейин өткөн балдар. Мына кичинекей кызым болсо, бул бала бакчасында дагы Манас айтуу менен алектенип жүрөт. Муктасар Абдубайытова тажик балдар окуган мектепте кыргыз тилинен сабак берет. Ал 4 баласына да кыргыз тили, тарыхы, маданиятын үйрөтүп келет. Биз Кыргызстанда жашагандан кийин
сөзсүз ошол Кыргызстандын мамлекеттик тили болгон кыргыз тилди билишибиз керек деген ой максат менен атамдын сунушу менен мен кыргыз тили жана адабияты факультетине тапшырганмын. Бардык балдарым бакчага барышкан. Бакчадан баштап мен аларга Манас эпосунан үзүндүлөрдү, мекен тууралуу ырларды, макал лакаптарды кыргыз тилинде жаттата баштадым. Анан балдар жаш болгондугунан тез эле тилди үйрөнүп кетишти. Абдупаитованын улуу кызы Муаттар 11-класста окуйт. Манас эпосуна кызыккан окуучу кароо сынактарда алдыңкы орундарды алып жүрөт. Эмне болуп Манаска кызыгып калгансың? Эми ошол ал жакта болгон окуялар, кыргыз-тажик элинин достугу болгон, ошол мен китеп окуган сарын ичине кирип кызыгып кеткенмин. Анан мени эжекем ушул конкурска өзү тандап алган. Бул менин грамоталарым. Бул диплом менен бизди районный турда сыйлашкан. Экинчи орун менен. Бул жакта болсо облустук турда биринчи орунду ээлегенбиз. Улуу Көч тобу ошол республикалык баскычта экинчи орунду ээлегенбиз. Үйбүлө мынтип чогулган учурда Манасты талкуулап, кичүүлөр Манас айтат. 3 жаштагы Муяс Архан да эже агаларын көрүп Манас айтууну үйрөнгөн экен. Каркабчы тогода убадасы тосулуп, убага качы толуптур, тиге терип үзиктит. Муктасар Абдубайытова 20 жылдан бери кыргыз тилинен сабак берет. Үйүңүздүн маңдайында эле турбайбы бул мектеп? Ооба, үйүмө жакын. Ошол үчүн ушул жерде эмгектенип. Мугалимине мектепке жеткиче бул жерде келдин билим алуу, тил үйрөнүү аракети жөнүндө сүйлөшүп бараттык. Бул жакта негизи эл оозунда тажик кыштагы деп коет экен, э? Ооба, тажик кыштагы деп коет. Бирок элибиз кыргыз тилде, мына жергиликтүү эл кыргыз тилинде дагы, өзбек тилинде дагы, тажик тилинде дагы, орус тилинде дагы эркин сүйлөгөн. Бири бирибиз менен жанаша жашагандан кийин тил билүү деңгээли бизде аябай өнүккөн. Биз келген Айни атындагы мектептин кире беришинде эле мындай иштеп кеткен оңдогон мугалимдердин сүрөттөрү илинген. Бизде андай кыздардын окубаганы аз болгон. Мына сүрөттөн дагы байкап турсаңыздар, эркек аялдын теңчилиги бар да, экөө теңдей мына сүрөттө булар көрүнүп турат. Азыркы күндө дагы мына биздин бир эжекебиз Кыргыз Республикасынын ошол эмгек сиңирген мугалими мына Ахмадалиева Хурматхон эжекебиз болот. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Отуруңуздар. Балдар, биздин максат 1-чи болуу 5 бармак, 2-чи болуу 5 бармак. Биздин максат оюбуз сабактардан 5 алмак. Саламатсыздар. Класста тынбай кыргыз тилинде осуяттарды, уран чакырыктарды айтып жаткан балдардын көбү тажик, өзбек улутундагылар. Абдубайытованын айтымында, туура акма менен балдарга тил үйрөтүү жеңил. Бири-биринин тилин, маданиятын билүү улуттар арасында чыр чатактарды да алдын алат. Тил бул мамлекеттик тил. Сөзсүз чыр чатактардын алдын алат. Тил билген адам дил билет. Буюрса ушул балдарыбыз кыргыз тилди мыкты билип, чыр чатактын алдын алган, мамлекетке кереги тийген бир чоң инсандар болуп тарбияланышат деген ойдомун. Үчкургондо түштөн кийин көчө оюнда соода кылгандар пайда болду. Орозо учурунда айылда Нишалда деп аталган шириндик сатылат. Бул Нишалда. Ошо Орозада
Dayardayız da bunu. Orozu da dayardıp. Şimdi elge alıp çıkavuz. Şuna. Şuna kılıp salıp. Nişalda şirindigin ayıl tırgını Ekran Mahamatov üyübülü isminin dayardap satat. Bir ayğına satıqa çıkan bu tattuğunu alğandar ötü göveken. Orozodan başka künde satılay. Orozodan bir gün ötüp kesem hiç kim albay koydum. O. Şu tolka bu orozodan jasalat. Bu da peki böyle kottırbaz be? O. Elge kanday makul bosa bu elik son bu. Ha, bu arzan arağı bu. Çek kiçine kör ağa. Ozaçarda oturup dişin. O, o. Ozaçarda oturup nam menen jetti bunu. A bu yerde kança diktir? Kança kilogram? Ha, kilogram 15 kilogram yaptı. Bir günde günlük olsun çaramen. Günlük 15 kilogram, 20 kilogram satarız. Geç geçe satılır. Ha, keç geçeniz satılır töz o. Üçkurgundu deylik ağır bir önür jegesip atadan bala ötüp, giyinki muğunga ulantıp gete veret. Ekran Mahamatov Nişaldanın atası ağasından üyrengen. Al jaşagan köçödө мындай таттуу саткан дагы бир нече үй бүлө бар. Бул жакта да бар экен, бир эки. Бар, бар. Шериктер бар бияктарда. Бул жерде дагы. А, бияктан да шерик бар, азык келет экен. Бар, соода болот. Соода болот. Атаңдаштык жок. Жок. Соода болот. Ороза учурунда кечинде дээрлик ар бир үйдө ооз ачар уюштурулуп конок тосулат. Биз да айылдагы үйлөрдүн бирине келдик. Биз бүгүн ооз ачарга даярданабыз. Азыр кайын эжем келген, кайын сиңдим келген, абысыным келген. Анакей абысыным чуркап даярдык кылып жүрөт. Ушундай. Мына бул кайын эжем болот. Эң чоң кайын эжем ушу Күмүш апам. Осипа Мамажанова тажик тектүү үйлөгө 45 жыл мурун келин болуп келген. Конок келгенде бул үй бүлө кыргыз тажик тамагашын бирдей даярдайт. Кечинде ооз ачарда эң биринчи берди курутатала дейт кыргыздар, а тажиктерде курутуп деп айтылат. Ошол окатты жасап атабыз. Эки улуттан жакшы көргөн. Эки улуттун жакшы. Ипторда эм ичишади, кеч сахарликте эрте менен сахарликке эм кылып шуну ичишади. Ооз бекит аткан. Корунуз ток юрасыз, оч коймайсыз буну ичсиз. Аябай жакшы дагы. Азыр силер да ичип көрөсүңөр. Кийин дагы заказ бересиңер. Мына биякта аш болуп атат. Бу аш тажиктердин национальный блюдосу. Аралаштырып коюнчу. Мынакей. Кудайга шүгүр. Бүгүн бул үй бүлө үч коргондогу туугандарын конокко чакырышкан экен. Кандайсыз? Келдиңизби? Жакшыбы? Түзүксүзбү? Түзүк. Кандай? Келиңиз. Жакшы. Өзүңөр мына. Кудайга шүгүр. Айылда мындай ар улуттан куралган үй бүлөлөр аз эмес. Алар бири-бири менен куда сөөк болуп туугандашып калышкан. Канча жыл болду келин болгонуңузга? 78. Келгенсиз бияка? Бияка эме 79 келдик. Бишкекте жашадык да бүткөнчө. Осипа Мамажанованын төркүндөрү Таластан. Жолдошу экөө Бишкекте жогорку окуу жайда окуп жүргөндө таанышып баш кошкон. Үч кургунго көчүп келгенден кийин мамлекеттик мекемелерде иштеп келген. Как раз мына тажик мектептерге кыргыз тил сабагы кирип калды да. Кийин кыргыз тилде мугалим керек болуп калды. Кийин Ошмуга завучун тапшырып, андан кийин биринчи айны тажик мектебине ошо жерде иштедим мугалим болуп. 10-чу класстан 1-чу класска чейин бир эле программа эле. Эртеден кечке сабак берчүмүн. Андан кийин адан өтүп Пушкинге керек болуп калды, орус мектеп. Жана бардык ар Пушкин мектеп. Аярды иштедим. Андан кийин айыл өкмөтүнө кыргыз документ керек болуп калды, кыргызча документация. Кайра анан айыл өкмөт иштедим көп жыл. Андан кийин пенсияга чыктым. Шакиржан Мамажанов үйбүлөдө ортончу бала. Анын жана карындашынын түгөйлөрү кыргыз улутунан. Мамажановдун балдары да интернационал үйбүлө курушкан. Тажиктер көп болгон, мен ар бир көп эл жашайт. Ошон үчүн эм шунча жылдан бери жашап атабыз. Мен мына чоруондо туулуп өсүп шунча жылдан бери жашайбыз. Эч бир мындай эл аралык уяк бияк көргөн жокпуз, Кудай кааласа. Болуп атат уякта, биякта болуп атат. Но биз да Кудай кааласа тынч. Тынч болуп келатат болсун мындан кийин эми. Элдин аралыгы арасындагы мамиле жакшы болсо, жашоо тынч болот. Жашоо жакшы болот. Келимсиз жетти, олуп коюйун дастырханга.
Мамажан автордун улуу кызы Фирюзанын айтымында мындай бүлдөр эки элдин маданияты тилин тең алып жүрөт. Биз кыргыз тилинде да сүйлөйбүз, тажик тилинде да сүйлөйбүз, орус тилинде, өзбек тилинде. Например, апам менен сүйлөшсөк, биз кыргызча сүйлөйбүз. Апам эч тилинен саткан эмес. Даже папа с мамой на кыргызском разговаривает. С папой сүйлөшсөк, биз на таджикском или на русском сүйлөшөбүз. Мага көп айтышат да, что интернациональный семьянын балдары акылдуу болот, сулуу болот депчи. Кийин, бирок көп тил билген жакшы, көп тилди билгенден кийин культураны билесиң, салыштырасың, ошого. Я, например, горжусь, что ушундай семьяда төрөлгөнүм үчүнчү. Конуктордун дээрлик баары келишти. Эркектер сыртта куурашса, аялдар ашканада тамак аш даярдап жатышат. Ар бир келген конок себет даярдап, үй ээсине тамак аш таттуу тарапасын көтөрүп келет. Жонуга келип кел. Орозо. Батырлар да келди, орозо менен де. Өзү жапкан болуп. Жок. Баткендин чек арага жакын айылдарында болгон чырлар, эки элдин ортосундагы жаңжал кыргызстандык тажиктерди да санаага салат. Шакиржан Мамажанов кыргызстандык тажиктердин баары ынтымакты, тынчтыкты тилеп отурганын белгиледи. Учкургон Кыргызстан туулуп өскөн жерибиз, родная земля дегендей. Биз үчүн ушу жерде туулганбыз, жерде өскөнбүз, бала чака өстүрдүк, небере чебере. Биз кедет здесь жили, живем и будем жить Худай кааласа. Дасыркунго чогулганда тынчтык тууралуу тилектер айтылып, бата берилет. Эки улут менен аралашып жашап калган Осипа Мамажанова да эки эл бөлүнбөсө деп тилек кылат. Кудайга шүгүр, мына биз тууган урук көп үй бүлөлүбүз, көп балалуубуз, баарыбыз ынтымактабыз. Жакшы заманда күлүп жайнап, мен кыргызмын, мен тажикмин дебей бир чогу үй бүлөдө болуп жашайлы деген ниетим бар. Данисте бул жолу Баткен облусундагы көп улуттуу айылдын турмушун көрсөттү. Чек ара чечилбей, Чырчатактан жүрөк заада болгон аймактагы ар бир кишинин тилеген эле тынчтык. Үч кургондун мээнетке чели да бизди ушул тилегин айтып узатты. Айгерим Акылбекова, Бектурсун Стамкулов, Азаттык, Баткен облусу. Thank you.